Эмесе мына ушул төкмөлүктө өзгөчө өнөрү менен, тапкычтыгы менен, чечендиги менен жалпыңыздардын сүймөнчүлүгүңүздөргө ээ болгон акындарды алдыңыздарга чыгарайын. Кийинки жуп Алтынбек Акматов жана Аккыз Авазбекова. Бул жупка дагы дем берели, туугандар. Жакшылап сүрөп олтуруңуздар. Сиздер кол чапкан сайын ээригип төгүшөт. Амансыңарбы, агайындаң, андан амандашып алайын. Саламатсыңарбы, агайын, анда саламдашып алайын. Ой, бул алмадай кыз келиптир алаканга салчудай. Тамаша кылсаң, кичине таарынып кетип калчудай. Омомпо сүйүм дагы жок, мултуйса бере салчудай. Бүгүн шаракташып төгө албай, шартына мунун көнө албай, ой, бул шайымды бүтүн алчудай. Андан эркелетип ырдайын, эби менен сындайын. Капилет сөзсөм сынбайын, катуураак кетсең чындайын. Ак жерден ичим күйбөсүн, булаң тара сүзүп жүрбөсүн, мен акыл эсимди жыйнайын. 30дан нарың ашкандан обу жоктук кылбайын. Кезек берип биринчи мен кенедей кызды сыйлайын. Ой, чабыты бар болсоң, оозундан ыры шар болсо, андан оймоктой кызды тыңдайын. Башкысын саптардын аңарнайми жакшысын, аман болгун башкысын, арнаймын ырдын и жакшысын. Өткөнчө сыйлайм, кадырлайм, өзүңөр сүрөп чыгарган өнөрдүн бийик тактысын. Сахна деп билген бактысын, анда сайрасын бүгүн ак кызың. Чыңгызхан Акматиң айтышса, булардын ойлору турдуң жарашып. Ой, анан Нурсултан Нурай айтышты тим эле сонун жанашып. Булар болбой эле бизди жупташты, оюбузга карабай боюбузга карашып. Алмадай кызсың, эй, ак кыз дейт, бул алп болубаң өзүң тургандай. Ак кыз мотурайган бөбөк эмес, момпосу алдап сунгандай. Бул 30унда эле оймок оостордон жалтанып, бул 30унда эле кургандай. Ак кыздан айтышпай туруп жазганган агатайым булгандай. Сакадай боюң, э, сары алтын, санаткаңа кошоми балбанды. Ой, ага, көрүнбөй кеттиң айтыштан, көр турмуш буттан чалганбы. Жең ар күнүң акча таап кел деп азапка жеңем салганбы. Керели кечкең айтышып, же жеңем кетирдиби дарманды. Камап сенин үйүңө же караттыбы балдарды. Духу бар жигит элеңиз, думкага жеңем салганбы. Бекитпей сырың ачык айт, Ага беремин өзүм жардамдың. Тепкедей болгон кыз эле, мунун тентектигиң ашынып, аябай катуу ырдадың агасына кашынып. Томуктай кыздын сөзүнө тобо деп оозум ачылып, кенедей уян кыз эле кетиптир абдан ачылып. Ой, бул таш мылтыктай кызыңар бүгүн таймашка келдим ашыгып. Сак болуп бекем турбасам, сары кызың кетчү элетим эле самандай кылып сапырып. Тайманбаган кыз экен, табайын жообун катырып. Болбой эле жулкунуп, ак кыз боюма кирдиң асылып. 6 карыш болсом да алакандай жүрөккө, ушул ааламды жүрөм батырып. Ал ыраз аял зат мен тургай алдастатат хандарды. Кадырлаш керек турбайбы каалап сүйүп алганды. Камкорлугум эмеспи карасам үйдө балдарды. Көп көрөмүн жашоодо көмөгү тийбей бирөөгө көчөлөп жүргөн жандарды. Кадырлуу сендей кыргыз, сендей кызына каалабаймандай арманды. Сага жакшы жолдош туш болуп жашооңо жаксын шамдарды. Анан агам келбей калды деп ага тартпагын такыр жан кайгы. Жардам берем деп атсаң жан агаң катуу таң калды. Бирок сүйкүмдүү селки кебине сүйүнбөй турган жан барбы? Беш көкүлө сулуу карындаш, ого куй бересиң кандай жардамдың. Боюма аламип батат деп болбой элең өзүңү мактайсың. Бардыгы сага чоң келип, ага базардан кийим таппайсың. Анан балдар дүкөнүнө каттайсың. Жарышсаң тушоо кесүүдө жаш балдардан ашпайсың. Жүлгөсү калган арыктан жүгүрүп келип аттайсың. Балаң менен кошулуп ага балдар бакчага каттайсың. Алыстан карап турганда булардын кимисиң ата, ким балаң, айырмасын таппайсың. Ташка тартып ат минип эр кашынан ашпайсың. Барскангаң эмес алтыке балкага тагар саптайсың. Жарганды коётунду жаңгакты дурус чаппайсың. Каалаган адам үз алган карлик алма бактайсың. Менин моюнуман ашпаган ояга монголдор минген аттайсың. Жардамды берсем о жаманбы? Колумдан келсең аянбайм, колдоймун сиздей агамды. Сиз келбей жүрсүз айтышка кейитип жаман адамды. Өнөрдөн кетпең алыстап, агаң өнөрсүз дүйнөң караңгы. А көрө катыраң иштең өнөрдү, карайлап калсаң кегесте карашайын балаңдың. Канчалык мөмөлүү болсо дарактарга кайбай шагы ниеттеп. Оюмду сындайт деп турсам, бул боюмду сындап күлөт көп. Башкача мени шылдыңдап таштады, баланын кийимин кийет деп. А бирок өзгөнү сындайм деп атып, ак кызым, өзүң деле салдың сүрөттү. Муну балапан кыз деп жүрсөм, сен балекет кыз окшойсуң. Карлик алма баксың деп, монголдор минген атсың деп, кайдагы кептин козгойсуң. Сага дагы жарты карыш бой берсе, жарты ааламды багынтып, сен жан коймок эмес окшойсуң. Кыргызда мындайын акыл бар: аганы көрүп үй өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Сен ээрчип келе жатасың эжелериңдин көчүнөн. Мунун бапкери мыктың экенин байкалып турат сөзүнөн. Ак кыз жакшыны берсин тезинен, жаманды берсин кечинен. Анан жардам берем деп турсаң, жан дүйнөм жылыптың эзилем. А мына биз берели жардамды, экинчиң ак кыз андайдың айтпаң, өтүнөм. Айланайын ак кызым, ар өнөргө маш кызым. Сен кыянын кызыл гүлүсүң, кыргыйдын шыңгыр үнүсүң. Таалай күткүн, бак күткүн, талыкпай иштеп доо күнү түн. Эмгегиңе да жарашаң эл берет, эмгегиңе жарашаң эгем берет доң үлүшүн. Боору таш ушул заманда болбосун такырдо күйүтүң. Актай көрөң, ак кыз, актай көр, ушул ак калпак элдин үмүтүн. Экирге жел сахнага батпай жатат дегенсип, калкым эзилип жатат ичиңер. Калк дейин десем, бул сөздү караган көздүң уялтып, кашкайып турат дишиңер. А мен капа болбойм бой үчүн, анткени калдайган бойдун не керек, калбасаң арттан изиңер. Жер шарынын чечкен тагдарын, ой, ошо жерге жакын кишилер, ой. Ким келип, кимдер кетпеген, киргенден чыккан көп дүйнө. Биригем ушул тирүүлүк, бирөөгө байлык бөз дүйнө, бирөөгө байлык көз дүйнө. Өзүнө бакыт буйрусун өнөрдөн бүткөн көч дүйнө. Менин сөөгүмдү келген агартып, дилимди келген тазартып, а менин сөөлөтүм да сөз дүйнө, дөөлөтүм да сөз дүйнө, ой. Баракелде, жалпы келген журттун жан дүйнөсүн эргите ырдаган Алтынбек Акматов жана Аккыз Авазбекова болду.